Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн биз Хальмион мал базарына келдик. Ой, кечиресиздер, мал базарды тартып жүрө берип, мал базар деп көнүп калыптым дагы. Жаңы эле бул жактан мал базарды тартып келатабыз. Мына, өтө жакшы базар, бул жерде да чоң базар болот, Хальмион базары. Мен басып жүрүп сиздерге түшүндүрүп кете берейин. Кадамжай районуна караштуу. Аптанын жума күнү болот, эң жакшы базар болот. Мал базарларга да сөзсүз келиңиздер. Эми сиздерге Өрүк базар тартып көргөзүп кетебиз. Өзүңүздөрдүн жеке рекламаларыңыздарды биз аркылуу жарыяга чыгарып пайдалансаңыздар болот. Ошондой эле квартира сатуучулар дагы бизге сөзсүз кайрылыңыздар. Алуучу кардарлар чыгып жатат нак акчага Кызыл Кия шаарынан. Базардагы өрүктөрдүн бааларыны айтып, тартып көргөзүп кетебиз. Ака, жаңгак канча? Жаңғақты десе жоқ. Негизи канча болуп атат жаңгактар? Жаңғақты мен қалған білмеймін, жаңғаққа менде 100-ден асты. 100дөн ашыкта дең, а? Как өрүктөрчү? Өліктер har түрлі, мынауларды 118-ден саттым мен қазір. Охо, сондай кымбаттап кеттиби, а? А, мынауны 70 саттым, мынауны. Жаңа кетесіз. Бул 70 сомдон экен, а? Бул кантек өрүктөрбү? Ha, қанты? Же, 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 Кана. Оны. Же, оны, же, Рахмат, а? оны же. Бир үчөөнүн алайынчы. Төртті ал, жүк қылып ал. Ha, жуп кылып ал деди, мына, рахмат. Ha, sağ ol. Дыйкан экенсиз, чыныгы дыйкан экенбиз, мына. Мына караңыздар. Төрт өрүк алдым. Сурап бирок. Ассалому алейкум. Өрүктөр канчадан болуп атат экен, айтып кетиңиздер. Өрүктөр. Ушул жакшысынан баштай бериңизчи, келиң, ушул баргекти. Мына. 235-тен бербей атам. Ө, баргекти, а? Ойбу. Неге адамдар 280 сом сатат, неге меникини 250 сом сатат? Ана болбосом, себеби сиз мынтип жерлерге түшүрүп берет экенсиз да, мынтип. Карабайт экенсиз, капты жарып коюпсуз десең, тамаша. 250 дедиңизби? 240тан бербедиңиз, а? 35-тен. 235тен. Адамдар 280 сом сатат, неге бизге 250 кетти? Себеби сиз берешен экен деп сизди билет экен да, жүрөктөрү сезип келет экен сизге. Биз дыйканбыз, эже. Бул канчалары, бул ичинде данаги менен? 100дөн бербей атам. Ойбой. Анан 130-дан бербей атам. Баардык нерсе кымбат, э? Муну 100дөн бербей атасыз. 130дан муну. Жакшы, базарыңыз берсин. Бул жака жүрөлүчү дагы. Мына. Ассалому алейкум. Канча экен бул баргек өрүк? 230. Азыр, азыр. 230, а? Булчу? 230дан сурашып атат. Жакшы, 230. 240тан сурашты, мына. Өрүктөр кымбат экен. Мына келдик, ака. Ассалому алейкум. Е, мына шуну 130 сом деди, бербей жатам мынакей. Эмнеге бербей атасыз? Жаман кара кактар 60 сом болуп атат. Ана болсо. Сатуучу акабыз өзү айтып атат. Дыйканбыз. Бул 80 сом экен, мына. Тамашанын өрүгү. Эгер, урматтуу көрүүчүлөр, Тамаша айылынын тургундары, эгер көрүп жаткан болсоңуздар, ушул акам өрүктөр үчүн сөзсүз көрүп, эринбестен лайк басып коюңуздар, бекер болуп турат лайк басуу. Базарыңыз берсин, ака. Сатылат оюңуздагыдай болуп. Дагы баргектерди көрөбүз. Кандайсыз, чоң эне? Канча баргек өрүк? 230 болды. 230дан сураштыбы? 230 сомдон суралыпты. Жакшы, базарыңыз берсин. Так. Алмака канча болду, эже? 65 сомдон экен. Жаңгакчы? Жаңгак 100 сом экен, мына жаңгактар. Жакшы, базарыңыз берсин. Мына бул жакта эжем дагы талашып берди. Кайсысын алайын дедиз, эже? Канча экен ушу? 60 жылдың 120-дан тұрмын. Мына карарак экен, 120 сомдон экен. 120 сомдон экен. 150. Бул 160 сомдон алайын дейт. 400 дейт. Таза болса. 160 сомдон кылыптыр. Мынакей. Мына. Ол ақмалы. Жакшы өрүктөр экен. Кызыл мал керек. Эже, эмнеге бул ушунчалык кымбатпы, 400? Билбейм, эми эгеси 400 атат да, 400. 400 эми. Базарыңыздар берсин. Так, бул жакта болсо мына чоң атабыз дагы өтө жакшы өрүктөрү бар экен. Кантек өрүктөр да булар. Эң күчтүүсү кайсы? Ушулбу? Мына караңыздар, мына. Неме, бууланган, дымдалган. Дымдалганында күчтүү болот ошол. Жок, эң кымбатыраак. Кымбаты бул 300 сом, а? Ол биринчи 300 сом, 250 сом, 200 сом. Мына. Мен дагы 2 кило алам. 150 сом. Ай, 4 кило алам. Эң натуральный кайсы? Жок. Урматтуу көрүүчүлөр, тойлорго, башка нерселерге, алыста жакындарыңыздарга жөнөтүш үчүн өрүк алсаңыздар, ушул жерге келиңиздер. Ушул экен. Сиз ар жума чыгасызбы ушул жерге? Мына сиздин машинеңиз. Мына акамдын ушул машиненин алдыга келе бересиздер. Мына биздин каналдан келдим десеңиздер, сиздерге скидка кылып берет. Скидка кылып бересизби? Мына уктуңуздар, арзандатуу жолу менен аласыздар. Кайсы канал экен? Кадамжай медиа. Урматтуу көрүүчүлөр, бул жагынан эми көпчүлүк ушул кыргызстандыктар мал чарбачылыгы менен алектенгениге байланыштуу чөптөрдү, пресстерди дагы айтып кетебиз. Саламу алейкум. Сиздерге караштуубу? Беде пресс экен, а? Беде пресстер келип калыптыр да. Канчадан болуп атат? 240 сом. 240 сомдон, а? Эмне мынча кымбат, ака? Арзандайын дейби? Экинчи орундар арзандап калат. Экинчи орунда беде пресс, урматтуу көрүүчүлөр, 240 сомдон экен. Ушул жерден алып кетиши. Доставка жеткирип бере аласыздарбы? Көрө калса, таштап беребиз. Көрө калса, жеткирип берет экен. 240 сом. Телефон номерлер каяка жазылган? Телефон номерлер. Жазып коюпсуз да. Телефон номерлер. Айтың ондо, майли, озек айтып кое бересизби? 70. 0770. 69. 69. 35 35. 35 35. 69 35 35 номерге чалсаңыздар. Каяктан келди бул? Ынтымактан. Ынтымак айылынан келиптир. Мына ушул айылдан эле. Жакшы, базарыңыздар берсин. А саман пресс канча болуп атат, ака? 220, 200. 220, 200. 220лыгы эмнеси менен айырмаланат? Кичине тазараак. Тазараак, наркылар тикен аралаш кичине. Жакшы. Сиздерге караштуу болду дагы же бөлөгүрөөкпү? Аке, нече миңден бересиз? Ошол эле номерге кайрылса болот, а? Жакшы, ошол эле номерге чалсаңыздар, саман пресс боюнча дагы алып кетесиздер. Мына саман пресс. Жок.